Кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 11 декабрь 2024 жыл. Мен сиздерге Ошский райондо жайгашкан, Карагай курулуш компаниясы курган, бүткөрүлгөн, техпаспорттары берилген, мына ушул жаңы новостройка домдун биринчи кабатынан сатыла турган эки бөлмөгө жасалган бир бөлмөлүү квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Срочно сатыкка чыгып атат, техпаспорттары бар, туугандар. Анан бул домдо таза суу, свет, природный газ, центральный отопление баардыгы киргизилген. Ал жакта охрана воротасы бар, кирип келе бересиздер. Мына мен турган жер бул детский площадка болот экен. Ылдый тарабы подземный паркинг, туугандар. Бул тогуз кабаттан турган дом. Ылдый тарабы подвалы деле бар. Подвалы, кудай буюрса, бизнес помещение болот экен, туугандар. Анан ал жакта өзүнүн трансформатору деле бар. Свет өчүп кала турган болсо, генераторлору бар экен, лифт кадимкидей өздөрү иштей берет, свет өчүп кала турган болсо, туугандар. Келүү жолун түшүндүрөйүн. Ошский райондо жайгашкан эски Канике ресторанды билесиздер, э? Ошонун артынан эле Авиценна көчөсү менен кирип келсеңиздер, ушул домдун алдына келип каласыздар. Ориентирди сиздер Карагайдын жанында жайгашкан Орто Азия деген гостиницага алсаңыздар болот. Ошол гостиницанын жанында эле ушул домду көрө аласыздар. Мына караңыздар, сонун болуп бүткөрүлгөн сатылуучу квартирабыз. Мына ушул подъездде, биринчи кабатта, мына ушул квартира сатыкка чыгып атат, туугандар. Ылдый тарабы подвал, бизнес помещение болот. А сатылуучу квартирабыз биринчи кабатта. Бронированный эшикти ачып кирип келе бересиздер. Эки бөлмөгө жасалган бир бөлмөлүү квартира, жалпы аянты 54 квадрат метр. Суу, свет, газ, отопление баардыгы бар. Отоплениясы центральный, туугандар. Анан жакшы жери, техпаспорттору берилген. Ачып кирип келе бересиздер. Бул жагы кладовка, бул жакта болсо зал, кухня, анан төрт тарабында спальня болуп калат. Бул жагы болсо санузел, туугандар. Келип эле жашай бере турган даяр квартиралардын бири экен. Көрүп атасыздар, ремонтторуна сөз жок, колдон келишинче сонун болуп жасалган. Мына жакта күзгүлөр бар экен, баардыгы жакшы, сонун. Так, жүрүңүздөр, мына биринчи бөлмөсүнөн баштап берейин. Анан жакшы жери, туугандар, айттым а, газ бар, отоплениясы прямой центральныйге, ТЭЦке уланган, техпаспорттору деле бар. Анан занавесканы ачсаңыздар, могул жерден домдун алды бүт баардыгы көрүнүп турат. Жакшы. Так, анан мына буюм тайымдарды көрүп атасыздар. Эми ал жагын ээси менен сүйлөшөсүздөр, келишип калсаңыздар калтырат, болбосо алып кетет, туугандар. Так, мына отоплениянын батарейкалары бар, айнек терезелери мына кымбат баалуусунан, жакшысынан коюлган. Темный цветтерди билесиздер, кымбат баалуу болот, чем мындай пластик ак түстөгүлөргө караганда. Так, бул ошондо зал, конок бөлмөсү. Биринчи кабат, ылдый тарабы подвалы, бизнес помещение. Так, ушундай биринчи комнатасын көргөзүп бердим. Эми мына жагын көргөзөйүн, кладовкасы, унитаз ар жатканда болуп калат экен бул жагы. Караңыздар, бул жакта полочкалар бар, баардыгы жакшы. Эми жүрүңүздөр, кухнясын көргөзүп берейин. Мына, туугандар, газ бар, вытяжка орнотулган. Ремонтторуна сөз жок, колдон келишинче сонун болуп жасалган. Азыр мына бул жагы родительский спальный айтканда. Ушундай бул жакта деле кеткен экен отопление батарейкалары. Жакшы, потолокторун караңыздар, баардыгы жакшы, сонун. Бул ошондо спальный болуп калды, родительский, ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Бул жагы болсо кухнясы. Кухонный гарнитур, газ, печка, диван, стол, холодильник баардыгы жаңы, туугандар. Келишип калсаңыздар, албетте эле ээси калтырса керек. Эми ал жагын ээси менен өзүңүздөр сүйлөшөсүздөр. Так, жүрүңүздөр, анан санузелин көргөзөйүн, анан сиздерге баасын айтам. Так, мына ваннасы, мына жакта сушилкасы, баардыгы жакшы, сонун. Так, дагы кандай маалымат берейин? Анан могул жагы ажаткана экен, туугандар, адашыпмын, ажаткана. Бул жагы болсо мына ванна, душ. Баасы болсо 62 000 долларга бааланды. Анан кеми бар, ээси менен сүйлөшөсүздөр. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Баарыңыздарга ийгилик! Лайктан басыңыздар, дос тааныш тууган уруктарыңыздарга ушул видеонун ссылкасын жибериңиздер. Балким, ушундай сатылуучу даяр эки бөлмөгө жасалган бир бөлмөлүү квартира издеп жүргөндөр. Жалпы аянты 54, баасы 62.